Түрк тілді елдердің тарихы, маданияты жөнінде біргелешкен тасмаларды даярдоо, еларалық түрк каналының жаңылықтар қызматын түзу арқылу саяси, сода экономикалық қызматташтықты тереңдету зарыл. Анда маалыматты үчүнчү тараптан эмес түз алмашуу мүмкүнчүлүгү түзүлөт. Уверен, что результаты этой встречи будут. Бүгүн отурум түрк тилдүү мамлекеттер ортосундагы жана байкоочу өлкөлөр арасында маалыматтык байланыштын бекемделишине түрткү болоруна ишенем. И государственными наблюдателями. Иш-чарада сөз сүйлөгөн маданият министри Кайрат Иманалиев улуттук телеканалдар менен маалымат агенттиктери түрк дүйнөсүнүн тарыхы, маданияты жана көрүнүктүү ишмерлери жөнүндө документалдык тасмалар, көркөм жана анимациялык фильмдерди алмашуу зарылдыгын белгиледи. Ошондой эле техникалык кызматташтыкты чыңдоо, журналисттердин кесипкөйлүгүн жогорулатууга багытталган тренингдерди өткөрүү зарылдыгына токтолду. Социалдык, экономикалык, маданий гуманитардык, илимий техникалык чөйрөсүндө өзгөчө маалымат жаатындагы маселелерди чечүү менен бирге санариптик технологиялардын жигердүү өнүгүшүнүн натыйжасы жалпыга маалымдоо каражаттарынын өзгөчө социалдык тармактын коомдук аң сезимдин калыптанышына зор таасири тийгизгени белгилүү. Түрк тилдүү мамлекеттердин ыктыярдуу биримдиги түзүлгөндөн бери дүйнөлүк маалымат мекиндигинде эл аралык аброю бекемделди. Мамлекеттер ортосундагы кызматташтык, тарыхый байланыш, ортак тили, маданият жана каада салты географиялык жакындыгына негизделип, мындан ары бекемделиш керек. Ар бир мамлекеттин ички, сырткы жана глобалдык көйгөйлөрүн чечүүдө достук гана эмес, тарыхы менен каада салтын бириктирген тугандык мамиле зарыл. На 7-м саммите Совета сотрудничества тюркоязычных государств составится. Баку шаарында 2019 жылдын октябрында өткөн түрк тилдүү мамлекеттер кеңешинин 7-чи саммитинде Азербайжан төрагалыкты кабыл алган. Анда сөз сүйлөгөн Илхам Алиев бардык тармакта кызматташууну тереңдетүү боюнча аракеттер күчөтүлөрүн билдирген. Жыйында дүйнөдө болуп жаткан түрдүү чакырыкка түрк элдери маалыматтык жооп кайтаруусу жөнүндө айтылды. Биргеликте ачылган телеканал аркылуу мамлекеттердеги кемчиликти жоюу зарыл. Жалпысынан алганда түрк тилдүү элдердин маалымат алмашуусу аркылуу биримдигин чыңдоо максаты коюлду. Кыргызстандын ресурстары, мүмкүнчүлүктөрү жөнүндө дагы башка мамлекеттерде аз маалымат бар да. Эгер биз ошол телекомпания ачылып калса, ошол маалыматтык жактан ушундай бир ачыктык саясат жүрсө, анда башка мамлекеттер дагы биздин Кыргызстанга кандай мындай бир экономика кал жактан, инвестиция жагынан кандайдыр бир жагымдуу жагдайларды издешет да, биз ал жөнүндө да айтабыз да. Түрк тилдүү мамлекеттердин кызматташтык кеңешинде Кыргызстан маанилүү позицияны ээлеп турат. Кыргызстан дүйнөлүк саясатта, геосаясатта түрк элдеринин орду тууралуу сөз кыла баштады. Мындан сырткары түрк тилдүү мамлекеттер ортосунда интеграция деңгээли тереңдешине салымын кошуп келет. Отурумга катышууга келген Кыргызстан, Казакстан, Азербайжан, Өзбекстан, Түркия жана Венгриянын делегаттары Азербайжандын туңуч президенти Гейдар Алиевдин Ардак аллеясына гүлчамбар койду. Сайфуддин Мурзаев, Бексултан Курманбек уулу, Алатоо 24.